Саламатсыздар, урматтуу 7-чи каналдын көрөрмандары. Бүгүн биз кокустан ушул Сүйүн Сапарбековичтин кабылдамасына келип, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаровдун эл наркы жөнүндөгү жарлыгынын негизиндеги кандай иштер болуп аткандыгы жөнүндө билели деп келгенбиз. Бүгүн азыр мына Сүйүнбек мырза жолго чыгып атыптыр. Ысык көлгө жол тартып атам дейт. Эртең куттуу элет боюнча ошол жолугушуум бар деп атат. Жолуңуз жакшы болсун. Эми сизди ушул жолго чыгып атканда кичине бир пикириңизди уккалалы дедик. Жол наркынан баштайлыбы? Жол наркынан баштайлы эмес сиз. Эми көчмөн эл дайыма көчүп конуп жүргөнбүз. Биздики байымы дайы ыкчам болгон. Анан ошо кыргыз наркында салтында жолду дагы жөнөтпөй анын эрежесин айтып, кандай жолдор болот, кандай жолдорго салыш керек, жайлоону кантип жашыл бойдон сактап калыш керек. Конуштан жайлоого көчкөндө, жатактан жайлоого көчкөндө ким экенин тагы да калчу эмес экен да кыргыз журтунда. Мына жолдорго кайрылалык. Кыргызда даңгыр жол деп коет. Бул жолдор менен каалаган эл, каалаган улут жана эл аралык маанидеги жолдор болгон. Негизи кербен жолдор болгон. Даңгыр жолго түшкөн экен. Даам татыс кыла, суу бергиле, мал салды кошуп, алардан темир тезек алып, бизге керектүү алгылы деп аксакалдары да айтышкен. Анан бөксө жол деген болот. Бөксө жол бул тоо кыркаларында, адырларда, дөңдөрдө ашууну кесте жайлоону кеткен жолду тоонун үстүндө эмес, же астында эмес капталы менен кишинин башы көрүнөр көрүнбөс аттарды мине ошодон бөксө жол менен анан жайыт издешкен. Көчүгө көчү коно болгон мыкты жакшы жолдорду табыш керек. Ай, бөксө жолго салгыла. Бөлүнүп жарылып кетпегиле. Бөксө жол менен биз жетелик дагы. Бири-бири көрүп турушун экен. Бири-бири көрүп, анан кийин ошо бөксө жолдон кырдын үстүнө чыгып алгандагы башка да. Ошон үчүн наркты, насилди сактап, элдин көңүлүн бурбайлык, жоонун көңүлүн бурбайлык, бөксө жолго салгыла жигиттер деп Кыргызстан чоң атактуу тер жайлак, акшал, арукенин жону деген ошолорго көчкөндө атайын бөксө жолдорго салышкан. Бөксө жолдор кичине жайыраак капталда болгон дагы төө жүгү менен, ат жүгү менен баткандай болгон. Көбүнчө бөксө жолду Кыргызстан жылкычы жигиттери, чекте турган жигиттери, соода түйүндөрү аралашкан жерлерге жакын жерде ошо бөксө жолду көп пайдаланышкан. Анан улутубузда дагы кыя жол деген болгон. Кыя жол кыла салгыла деп. Кыя жол деген жол кыскартуунун көчмөндөрдүн аябай канына сиңген ыкмасы болгон. Кыя жолду дайым иретке салып турушкан. Кыя жолду алты гана басса, ар кандай бутактар басса ошолорду кыйтырып, анан кыя жолду дайыма сактап, анан көзөмөлгө алып турушкан. Кыя жолго көз салып койгула, кече катуу жаан жады. Бузулуп кетпептирби, жыргылып кетпептирби деп ушундай илгерки көчмөндөрүбүз ушуну айтып турчу экен. Мына бөксө жолду айттык, даңгыр жолду айттык, эми кыя жолду айтып атабыз. Кыя жол менен бул ошо көчмөндөр чоң көч козголгондо анан кыя жолго салышып, жолду кыскартышып, анан ошо жолду кийинчерээк дагы пайдаланалы деп көз салып турушкан. Жол караоолчуларын, жол сакчыларын, жолдун ээлерин дайындап ажарга быктым да кыргыз эли өзү шайык эл болгон да касиетке жакын эл болгон анан жаратылышка ушинтип сиз деп мамиле кылышкан экен жолду. Мына кыя жол, анан жалгыз аяк жол деген бар кыргызда. Жалгыз аяк жол, ал жолдон атчанды же малдарды түшүрүүдөн баш тартып кетенчиктеп турушкан, бирок сөзсүз түрдө аны дагы пайдаланышкан. Жалгыз аяк жолдо айыл аралык, конуш аралык, жайыт аралык жолдордо мындан дагы кыз кыркын, келин кесек, бала чакалар чуркап жетип бара калгандай тезирээк келген ошо жалгыз аяк жолду ошентип мына тиякта жалгыз аяк жол бар. Сак болгула, балдар, кыз кыркындар кетип бараса кыргырдан карап көз салып койгула жигиттер. Мынча баланча айылдын кыздары кыз оюнга келген экен, ак чөлмөккө келген экен, баланчанын тоюна барышкан экен, ошол жалгыз аяк жолдон адашып кетишпесин деп чөптүн баштарын байлап койгула, белги салып койгула деп жалгыз аяк жолду көбүнчө кыргыздын жигиттери, мыктылары көзөмөл салып, жалгыз мындай аз санда кыз кыркындары жалгыз аякка жалып кетип баратышса кыргырдан көз салып турушкан. Башка бирөөлөр кол салып ийбесин, коркутуп койбосун, же болбосо бир адашпай барышсын деп анан ушу жалгыз аяк жолду дагы ушинтип кастарлашкан ар бирине өзүнүн көчмөндөрдүн жобосу болгон экен да. Ар бир жолго байкабайсызбы? Сөзүңүзгө аралып жанан жалгыз аяк жол дейсиз, анан чыйыр жол деген да бар да.
Баракелде. Чыйыр жол бул эң эле кызыктуу жолдун башталышы, чыйырдан башталат. Боз үйдөн башталып жайлоого кеткен жол, боз үйдөн сууга, суу алчу жой, боз үйдөн баягы өргөнүн тегерегине жайылчу майдамал жандык бар да. Анан ошолорго да чыйыр жол деп аткан. Чыйыр бул жаңы жол. Жаңы ис. Анан ошо чыйыр жолдор негизги өргөдөн бир топ тармалданып кетет да, анан кебир жолу басылып отуруп анан жалгыз аяк жолго пайда болуп калат да. Ошон үчүн чыйыр деп башталыш деп кыргыздын маанисинде айтылат да. Чыйыр жолдорду ошол кулундарды желеге байганда, козуларды көгөнгө тизгенде чыйыр жолдор менен бара алгыла, буруп келе алгыла деп. Бул бала бакыранын жолу, жолдун башталышы. Анан ошол биринчи конгондон кийин нарктуу кишилер дөңдөн туруп карап турушкан. Анан үйдөн көптөгөн майда жолдор кетет да, чыйыр жолдор кетет, тарай сууга кетет, же болбосо кырга кетет, же мал жайган жака кеткен чыйыр жолдор. Карап отурган кайсы бединси көбүрөөк таптала баштайт. Мына ушул жер ыңгайлуу турбайбы деп, эстественный баягы жаратылыш сөзү, адам баласынын дүйнөсү өзү тандайт ал жолдучу. Анан ошо жолду белгилешип, анан ушу мына бул чыйыр салган жол менен чоң жолго чыгабыз, даңгыр жолго чыгабыз, бөксө жолго чыгабыз, кыя жолго чыгабыз, жалгыз аяк жолго чыгабыз деп анан ошол карап турушканда гана көбүрөөк басыла баштайт да. Адам ушул жолду тандады. Кызбы, балабы, эркек багышкабы, чыйыр жолду тандады. Бул келечекте жакшы жолго айланат экен деп ошо чыйырын карашкан. Анан башка жолдор өсө баштаган. Анан чөп бүртөп эле таптала баштаганда, эмете баштаганда конушту жаңыртып турушкан. Алдыларына одуракай таштарды төшөп, үстүнө кемеге коюшкан. Анан бир ай өтөт же 15-20 күн өткөндөн кийин аксакалдар жұрт которолуп тешкен. Кемегенин дагы малдын топтолгон жери жайлоолордо карарып калбаш керек дешкен. Карабайсызбы? Ошондон эле жаратылышка сиз деген маани мамиле кылып атат да. Жер кырчы буздун басын, табиятын басын. Азыр сиз экөөбүз эмеге барсак, жайлоого барсак, кемегенин тагы уже айлап жылдап капкара ойдон орду калып атат. Малдын тагы, короонун тактары калып атат да. А мурда болсо көчмөндөр маданиятында ошонго жол бербей, ошондой журт которуп, конуш которуп, жайыт которуп турушкан да. Малды да жөн жайган эмес. Мисалы үчүн жылкы баласын төргө чыгарып ийишкен Ильяс. Булар кыртып жеген да, сразу эле машинка менен чапкандай кыртып, анан ылдый жагы тезирээк чаң чыгып калбасын дешип, ай туяктуу малдарды андан кийин уйду чыгарган. Уй чөптү тили менен жылып жейт да, түбүн калтырат. Андан кийин койду чыгарган. Анан кайра кой майда жандыкты биринчи көчүрүп кетип, аркасынан уйду көчүрүп, анан жылкыны көчүргөн. Ошондо да жөн көчүшпөй, эй балам, жылкынын үйүрүн сайды бойлотуп айдап жиберчи дейт. Анан өздөрү дөңгө чыгып карап турушат. Анан жылкы токтоп ичкен жерден, ошо жерден суу ичишкен. Анан уйду жайып ичкен. Уйду жайып уйлар кайсы жерге жуушап калса, ошол жерге боз үй тигишкен. Карабайсызбы? Жандык ыңгайлуу жерди таап ичкен да. Жылкы жаныбар суунун тазасын ичет. Анан ошо жылкы кош куруп бир жерден жыттап минтип битип бир жерден суу ичет. Анан бүт айыл ошол жерден суу алышкан. Уй жаныбарды жайышкандан кийин бир топ жайылгандан кийин чогулуп жуушап калышат да, ошол жерге боз үй тигишкен. Уйдун да касиетин пайдаланышкан да. Эми наркыбызды карачы, баарын байлап койгон да, биринен бирин байлаштырып, ошолорго көз салып, мына мен азыр жолго чыгып атам, жетүүбүзгө барат десем, жолдон баштаңызчы дебедиңизби? Мына Кудай жолуңарды ачсын деген, даңгыр жол болсун деген, жол ийгиликтүү болсун деген, кан жол деген бар дагы түшүнүк бар. Кан жолдо бул эми Балыкчы шаарындагыдай көп жолдордун кесилиши. Биринчиден. Экинчиден, эң туура айтып атасың, кан жолдор чогулуп, анан кан жолду кадимкидей сыйлап, сыйынып турушкан, ак чачып турушкан. Бул жерден өтпөгөн адам жок. Жокерлер өткөн, кербендер өткөн, көч өткөн, элдердин буюм тайым алмашуу базар сыяктанган жерлерге ошо кан жолдор кирип бириккет да. Нарындын кан жолу, Көлдүн кан жолу, Чүйдүн кан жолу Балыкчыдан бириккенде эле ошондой уюган жолдор. Анан кан жол кылым каратат. Көп учурларда Европа маданиятында, башка өлкөлөрдүн маданиятында таш төшөшөт. Тегерегине отурукчуларды жасашат, саябандарды жасашат, чайканалар курулган, кан жол деп коет. Бул
kasiyetti yoldaşım. Al yolga çıkanda jakşı giyinip çıkışkan. Jakşı atlardı minip çıkışkan. Jakşı jasalgalı atlar menen çıkışkan. Kan yolga çıkışat eken. Dep oşondan beri köngül buruşkanın karabaysın. Mana oşon üçün azır sizdin sorooңuzdagы mага kızık boldu. Жолго баратсам десең, ушу жолдон баштап бериңиз дегениңиз дагы талуу жерден кармагандай болду да. Жакшы анда иш сапарыңыз жемиштүү болсун. Анан мындай айтканда мамлекетибиздин жолу даңгыр болсун. Анан бул дагы бир сизге учурдан пайдаланып, бул жаңы ынтымак ордого келип атасыздар. Жаңы эле келип отуруп ташыңыздар, конушуңуздар жайлуу болсун бул жерде. Ушул ынтымак ордо жөнүндө дагы бир эки ооз сөз айтып койсоңуз. Биринчиден мунун тандалган жери дагы жөн жеринен эмес. Bu yerde Pasbültök degen Kanay'ın ulu Baytık Bahtır'dan örgüsü jaygaşkan bir ulamalardı uktum, kev uktum. Ötkende bir bayviçege joluksam balam jakşı jerge geldiñer. Bul apar bayviçenin konuş ele sizler gelip uşakka han orda saldıñar, ıntımak ordosun saldıñar dep kep kıldı. Anan şu döngdagı ayabay Pasbültöktagı akırkı kezlerde tarıkçılar, sancıraçılar köp nerselerdi baylanıştırıp aytıp atışpaybı. Kandardın birikken jolu. Birine bir karşı çıkan kandardı eldeştirgen jol. Erkinliktin kırgız elinin bunda erkinlikke, göz karandısızlıkka attangandagı negizgi joldordun, negizgi jer deşip uşu Bültöktün tereyini aytıp, Bospültöktün tereyini ayıl jaygaşçıken. Joğun ayıp. Анан ушу чөлкөмдө ушу биз саган тума курдуда апар байбиченин өргөсү жайгашкан деп айтышты да. Мен эми муну так ушундай болгон деп айтуудан алысмын. Бирок кереметтик, касиеттик кептин өзүнүн болгону бизди сүйүндүрүп атат. Ушундай кеп эл аралап атат да, нарк аралап атат. Жакшы жерге конуштуңар деп биринчиден, экинчиден шаардын ичиндеги тыгындарды азайтуу. Бул эми ынтыма ордого өлкөнүн бардык булуң бурчунан келишет да. Анан ыңгайлуу болду. Өйдөнкү жолдор менен жанагы түштүк жолубуз менен келип оңой жетүүгө дагы кийин президент Садыр Нуркожоевич айтпадыбы? Чукул арада буюрса өкмөттүн өкмөт үйү министрликтердин өздөрүнүн үйү болот, ушул жак жакта болот деп. Шаарда бир топ эле тыгынчылыкты азайтып коюу ушул жакшы ниети бар. Манас ордо жайгашкан жер ошо негизги касиети жердердин бири. Анан эми муну президентибиз өзүнө салган жок да, муну кылымга салды, журтка салды, элге салды. Президент Жапаров Садыр Нургоевичтен кийин дагы элдин аталары чыгат, журт мыктылары, жакшылары чыгат. Алар дагы жүздөрү жарык болуп жаркыраган жаңы ынтымак ордого келишет. Сиз байкадыңыз го, келе жатканда Кыргызстан наркын, баркын, тарыхын чагылдырган сүрөттөр менен шөкөттөлүп, залдары бийик болуп, азыр болсо ынтымак ордодо көптөгөн биздин жумуш коллективтерден келген чакан экскурсиялык топтор кыдырып жүрөт. Алардын өздөрүнүн маршруту бар. Анан ошону биз элибизге, журтубузга Ак Чолтой ордо болсун деп, элди бириктирген ордо болсун деп бир жакадан баш, бир жерден кол чыгарган, кеңешип бармак кескен ордо болсун деп жакшы тилек менен салынды. Бул 2 жылга жетпей курулуп бүттү. Эми мындан ары дагы мен ойлойм, ниети таза, көңүлү ак, жакшы адамдар агылып келип турган ордо болсун деп. Чоң рахмат Сүйүн Сапарбекович. Бизге ушул 7-кралдын көрөрмандарына эл наркы жөнүндө, жол наркы жөнүндө жакшы бир маек кылып бердиңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин 7-каналда конокто Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Касманбетов Сүйүнбек Сапарбекович болду.